Кыргызстандагы эң көп окурманы бар «Спутник Кыргызстан», 24 kg жана «Кактус Медиа» редакциясы жетинчи чакырылышка аттанган талапкерлердин билими, жашы, курамы туурасында иликтөө жүргүздү. «Кактус» медиасынын иликтөөсүнө ылайык, «Бир Бол» 16 партиянын арасынан эң жаш партия деп табылды. Ал эми Биримдик жана Чоң Казат партияларында жаш талапкерлердин саны эң аз деген жыйынтыкка келишкен. Эгерде пайыздык көрсөткүч менен алсак, «Бир Бол» саясий партиясында жаш талапкерлер 17%ды түзсө, Биримдик менен Чоң Казат партиясында 6%ды түзөт. Ал эми жаш курактары боюнча алсак, партиянын талапкерлеринин орто жаш курагы «Бир Бол» саясий партиясында 37 жашты түздү. Кийинки катарда 38 жаш менен Реформа, ошондой эле алдыңкы үчтүктө 39 жаш менен Ата Мекен партиясы турат. Изилдөөнүн негизинде калган партияларда талапкерлердин орточо жаш курагы 40 жаштан жогору. Шайлоого бараткан жалпы 16 партиянын ичинен орто жаш курак 43 жашты түзөт. Быйылкы шайлоодо депутаттыкка талапкерлердин саны 2032ни түзөт. Алардын 1718и жогорку билимдүү болсо, анын 314ү орто кесиптик билимге ээ. Бүгүн элдин талабы ушундай: жаңы жүздөр, бир эле жаңы жүздөр эмес, билимдүү, заманбап билимге ээ болгон жаштарга муктаж. «Спутник kg» сайтынын иликтөөсүнө ылайык, жогорку билимдүү талапкерлердин көпчүлүгү «Бир Бол» жана Мекеним Кыргызстан партиясында. Аталган эки партиянын талапкерлеринин 95%ы жогорку билимге ээ. Экинчи катарда 92% менен Биримдик жана Реформа саясий партиялары. Ал эми номер үчүнчү тизмеде турган Ыйман Нур партиясы бул көрсөткүчтө 91%ды түзөт. Жогорку билимге ээ болгон талапкерлердин санынын аздыгы боюнча Ооган согушунун ардагерлер партиясы эң акыркы көрсөткүчтү түздү. 24 kg агенттиги дагы шайлоого бараткан талапкерлер боюнча өзүнүн иликтөөсүн жүргүздү. Анда кайсы партияда эскилер көп экени белгилүү болду. Биримдик партиясынын курамында эски депутаттардын саны 31ди түзөт. Ал эми эскилер эң аз партия деп «Бир Бол» табылды. Жалпыга маалымдоо каражаттары өткөргөн мындай иликтөөлөр өз кезегинде калк арасында туура тандоого багыт бере турганы бышык.